Азыр эмне үчүн мен «Ата журт» партиясы менен келбедим? «Ата журт» партиясы бүгүнкү күндө мамлекеттеги эң таасирдүү партиялардын бири, мамлекеттеги эң белгилүү партиялардын бири. Качан шайлоого катышса, биринчи, экинчи местени алат. Эмнеге «Ата журт» менен келбедим мен? Эмнеге мен «Мекенчил» партиясы жетектеп келдим? Туугандарым, урматтуу эли журтум, мунун башкы себеби бар. «Мекенчил» партиясы жетектеп келгенимдин башкы себеби, туугандар, ушул элим деп, жерим деп, мамлекетим деп, акыйкаттуулук деп, элимдин, жеримдин байлыгы деп, чындыкты сүйлөймүн деп түрмөдө менин Садыр деген досум жатат. Туугандарым, Садыр деген досум жатат. Ошол досумду чыгарып алышым керек. Ошол үчүн «Мекенчил» менен келип отурам мен силерге. Урматтуу туугандарым, урматтуу эл журт, Садырдын көргөн зордугу, Садырдын көргөн кордугу, ошо баланын чынчылдыгы, ошо баланын акыйкаттуулугу, кыргыз элим, жерим дегенде, мамлекетим дегенде жанын берүүгө даяр болгондугу эмне үчүн бизди тынч жаткызыш керек? Эмне үчүн биз ошону көрүп, билип туруп унчукпай отурушубуз керек? Ошондуктан «Мекенчил» партиясын мен жетектеп чыкканымда көптөгөн байлуулар, акчалуулар качып кетишти менден, качып кетишти ачык эле. «Жок, жок, жок, биз аны менен бара албайбыз, себеби деген «Мекенчил» партиясына барсаң өтпөйсүң, кой, Садырыңдын бизге кереги жок, андан көрө мен мына бул байлыктуу партия менен барайын, мынандай кылып турган партия менен барам» деп ошого кирип кетишти. Так, «Жок, жок, жок, биз бийликтүү партия менен барайлы, бийлик бизге жардам берип, эптеп депутат болсок болду, Садырыңдын да кереги жок, акыйкатыңдын да кереги жок» деп кетип калышты баардыгы. Урматтуу туугандарым, канчалык кыйын болсо дагы, канчалык оор болсо дагы, азап тозогу менен болсо дагы, мен ушул азаптуу жолду тандап алдым, азаптуу, кыйын достук жолун тандап алдым. Туугандарым, досумду чыгарышым керек.